Демек, кийинки ошол бүгүнкү күндө нерсенин жетинчи беттешке токтолобуз. Өзбекстандык Равшанхан Хусанов менен кыргызстандык Шералы Маматалы улунун ортосундагы беттеш. Бул ошол мушкерлер 90 килограммда жогорку салмак чембирдигинде. Равшанхан Хусановтун боюнун узундугу 180 сантиметр, учурда 26 жашта. Old School клубунун өкүлү жана анын машыктыруучусу Элдар Рексиев. Ал эми кыргызстандык Шералы Маматалы улу тууралуу айта турган болсок, учурда 25 жаштагы ушул Шералы. 26 жаштагы Шералы Маматалы улу Ош шаарынан болот. Боюн узундугу 179 сантиметр. Улу кыргыз клубунун өкүлү, анын машыктыруучусу Тынчтык Өмүрзаков. Демек ушул оор салмактагы мушкерлердин аракеттери дагы ийгилик менен коштолууга умтулат. Жана Равшанхан Хусанов, менимче колум ушул кайрууга аракет көрөбү дегенбиз, жок, бирок андай аракеттерди көрө албады. Жана Шералы Маматалы улу азыр өтө бир активдүү болууга дагы умтулат. Жана мушкерлердин аракеттерин дагы байкайбы. Шералы Маматалы улу өзүнүн кубаттуу соокулар менен болушунча өзбекстандык Равшанхан Хусановду жеңүү үчүн аракеттерин көрүүдө. Жана бул аракеттер кандай жыйынтык берет, кандай натыйжа берет байкайбыз. Канчадагы мушкерлердин аракеттери күч. Шералы Маматалы улу аракетин көрүшү керек. Дагы бир кубаттуу соокуну өткөрө алды. Жана Шералы Маматалы улу мына ушул жерде каршылашынын үстүнө отуруп алып дагы аракеттерин көрсө болот. Жана Шералы Маматалы улу андай аракеттерге барабы? Жок, чыгышы керек каршылашынын үстүнө, отуруп алып соокуларды жолдошу керек. Жана Шералы Маматалы улу менимче ушул турган абалда беттешүүнү дагы көбүрөөк көксөп жаткандай, бирок Равшанхан Хусанов анын колдоруна эми байлап алды дагы, тургузбай ушул аракеттерди көргөнгө дагы тыюу салат. Албетте аракеттер керек. Мушкерлердин аракеттерин байкайбыз. Шералы Маматалы улу Равшанхан Хусановтун байлоосунан чыгып кетүү үчүн дагы толугу менен аракетин көрөт. Шералы Маматалы улунан активдүү аракеттер керек. Кантсе дагы Шералы Маматалы улу өзүн кылап көрсөтүп умтулат. Канча дагы Равшанхан Хусанов биринчи раундда ушул толугу менен каршылашына жеңилип калды. Экинчи раунддагы аракеттерин дагы байкайбыз, бирок мына ушул биринчи бөлүк соңуна чейин эле, балким экинчи раундга жетпей калуусу дагы толук ыктымал. Бирок Равшанхан Хусанов эми коргонууда дагы мыкты болууда. Ал эми Шералы Маматалы улу буга чейинки мына ушул аракетинде атаандашынын үстүнө отуруп алып аракет көрсө болмок. Демек турган абалдагы беттешти сөзсүз түрдө улантуу керек, болбосо ушул аракеттер өтө азайып кетти дагы, жыйынтыгы кандай болот көрөбүз. Шералы Маматалы улу карсылашын тургузуп алгандан кийинки аракеттерге барат. Ал ашыккан жок. Болушунча Равшанхан Хусановду күтөт. Ой-ой-ой, мыкты. Азыр Шералы Маматалы улу болушунча өзүнүн кубаттуу соокулары менен атаандашына кирип барып, каптал хуктарын, түз соокулары менен айтор баардык ушул жазгыруучу кубаттуу соокуларын жолдойт. Эгер деле ушул муштарынын жолдонгон муштарынын бирөөсү тамай болуп калса, анда дагы ийгилик болот. Мына ушул жерде атаандашынын үстүнө отуруп алып эми аракеттерди көрсө дагы бир
өтө бир мыкты мүмкүнчүлүк түзүлүп калды Шералы Маматали улуна. Жана Шералы. Шералы Маматалы улу. Албетте, Равшанхан Хусановдун дагы. Мына азыр мүмкүнчүлүк эми гана жогорулай түштү, ал мына ушул кыргызстандык мушкердин жердеги абалда кармашпай жатканын бирден бир себеби дагы мына ушул экенин түшүнүп турабыз. Анткени өзбекстандык мушкер Равшанхан Хусанов жерден өзүн мыкты көрсөтүүгө жөндөмдүү мушкер экенин дагы тастыктай алган. Ал ортодо биринчи раунд соңуна чыгат жана Шералы Маматали улу үчүн бул мына ушул тектештин бул аракеттери ийгиликтүү десек дагы болот. Демек экинчи раунд жана Шералы Маматали улу Хусан Равшанхан Хусанов менен болгон беттешин улантат. Аракеттерди байкайбыз. Шералы Маматали улу бул ирет эми каршылашынын астына түшүп калуудан абайлоосу дагы зарыл. Мыкты Шералы Маматали улу жана анын ийгиликтүү аракеттери дагы бар. Демек Шералы Маматали улунун аракеттерин байкайбыз. Каршылашын дагы бир тек даунга кетире алды жана Шералы Маматали улу жок, кечиресиздер, бул жерде Равшанхан Хусанов каршылашын тек даунга кетире алган жана мынтип эми анын үстүнө дагы да болсо ийгиликтүү аракеттерди көрө алабы байкайбыз. Буга чейинки биринчи раунддагы Шералы Маматали улунун каршылашынын астында жатып көргөн аракеттери анчейин ынанымдуу болбой калган. Бул ирет эми мына аны толугу менен байлап алып соккуларды жолдотпого дагы аракетин мыктылап көрүүгө умтулат. Өзбекстандык мушкер бул жерден өзүнүн бир пайдасын дагы жыйынтыгын дагы көрө алабы же андай кадамдарга бара албайбы байкайбыз. Жакынкы ушул аралыкта өзбекстандык мушкер болушунча Шералы Маматали улун октагон бурчуна тартып барууга да умтулат жана Шералы Маматали улу колун чыгарып кетүүгө мыкты аракетин көрүп койду дагы соңунда өзбекстандык Равшанхан Хусанов каршылашына эми өзүнүн мына ушул үстөмдүгүн жүргүзүү мүмкүнчүлүгүнөн дагы ажыра олтурат. Демек аракеттерди көрөбүз, байкайбыз жана кандай болорун дагы байкайбыз. Шералы Маматали улу аракеттер бар, мыкты башта эле каршылашынын үстүнө мына ушундай ыңгайлуу абалда отуруп алып өзүнүн аракеттерин көрүшү керек эле. Буга чейин андай кадамдарга Шералы Маматали улу барган эмес. Эми мына өтө бир сонун мүмкүнчүлүк жана Равшанхан Хусанов анын кубаттуу соокуларынын таасирин дагы сезгендей аракеттери бар. Мунтуш керек, мунту керек, сөзсүз түрдө мунту керек. Шералы Маматали улу мунтушу керек. Жок, андай мүмкүнчүлүк мүмкүнчүлүк бар, балким коргонууда Равшанхан Хусанов ийгиликтүү болуп жаткандан кийин Шералы Маматали улу анын мунтуда ийгиликтүү боло аларынан бир аз күмөн санап жаткан дагы болушу мүмкүн. Жана түгөл Арапбай улу баарын байкап турат. Мына бүгүнкү беттештин башкы калысы беттер керек, каптал хуктар менен түз соккулар. Ой-ой-ой, кандай гана кубаттуу сокку болчу, бирок ушул тамай эмес жана көздөгөн максатына дагы жетпеди өзбекстандык Равшанхан Хусанов. Кубаттуу соккуларды өткөрүп алгандан кийин бир аз чарчап калган жана Шералы Маматали улу экинчи раундда чындыгында эле
мұқтар әкеттерді көр алды. Тағы бір рет қарсылашының үстіне шығып, отырып алып, анан кейінгі соққыларды жолдошы керек. Өзбекстандық қымышкердің тозғауын өзіне салғанда, екі мұшкерді кентеңіне өз ұшыл қаптары түшіп алғандағы. Әрекеттерін ұлашы керек. Әрекеттер бар. Бірді Шералы Маматалулы беттесті бұл жерден ұлан талып отырған болсан да, тұрып кетіп қарсылашын тұр деп шақырышы дағы. Керек болшы жоқ, ал ұшыл жерден қуатты соқыларды бірін артынан бірін дағы орындатын көз өткен се дағы ұшыл өте ор, ең жоғырқу салмақтағы мұшкерлердің ек өтен жарчап қала алышты жана ракеттер қандай ұлы. Екөтің актив дүйрек, екөтің назар біраз чарчап басаңдап қалғанда, жана екінші раундтағы соңына шығады, жана мұшкерлерден еме біз ортасындағы үшінші раундқа дағы бұл оз албетті бұлдағы осы қуантатқан се дағы ұшыл мұшкерлердің әрекеттері күш болуда. Равшанхан Хусанов. Равшанхан Хусанов беттешті ұланталауы. Жоқ. Демек, өзбекстандық мұшкер беттешті ұланталпайды. Охоу. Шералы Маматалулының екінші раундтағы әрекеттері өте бір мұқты тәсірді жиынтық берген екен. Демек, біз бұл жерден Шералы Маматалулының жеңішімен құттықтап, істермен қоштошу өрсек болуы, талбетте Шералы Маматалулында гейінгі беттештерінде сөз көлі ұз. Құрдық замандаштары, қызматыңыздарда мен Бақсияр Қыдырәлиев болдым. Қайрадан амандашқанға шейін бар олыңыздар, спортты сүйіңіздер және спортмен машығыңыздар. Ардайым жашығызда жеңіштер көп болсын дейлі. Секундарда. Победил отбивал красный угол. Серова Маматалула. Сыграть.